Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва бар, туугандар. Бүгүн күнгө 3-июль, дүйшөмбү. Андыктан иш күнүңүздөр ийгиликтүү улансын, жакшы улансын. Кечээ воскресенье, 2-июль күнү Сокольники паркында чоң масштабтагы улуттар аралык спартакиада болуп өттү. Ошол бир нече мамлекеттердин арасынан биздин кыргыздардын, Кыргызстандын курама командасы командный боюнча биринчи местону алды. Ал жерде кол күрөш, волейбол, күрөш, чарчы күрөш, футбол, андан сырткары дагы баягы кир көтөрүү, ошондой улуттук оюндар болду. Ошолордун арасынан кыргыздардын командасы биринчи орунду алды. Андыктан негизи эле Москвада эмгектенип, иштеп эле жүрбөстөн, ошондой спорттук оюндарда да биздин мекендештер алдыңкы местолорду багындырып келатат. Көрөбүз. Нормально стоит. Сомнение болот муха өзүнө. Подходим, не находимся, будет на сцене награждение. Итак, женская категория. Тимур! Иванова Яна. Эй, красавчик, красавчик. Иванова Яна. Помогите. Красный, красный, еще кисть, красный. Ну что, дорогие друзья, мы всех приглашаем к сцене, потому что мы Работаете, я работаю за Я закрываю. Не тянуть, я чувствую, когда тянете. Закрываю вот палец. Закрываю. Колуң, колуң жап. Так, закрываю. Не наезжать. В борьбе на поясах весовой категории 80 килограмм Абдималикулу Жолбуду. Встречайте! Поаплодировали. Ну и самое главное, наверное, награда сегодняшнего дня. Приготовились все фотоаппараты, все камеры, все телекамеры смотрят сейчас на эту сцену, потому что за первое место в общекомандном первенстве 10-й спартакиады землячества национально-культурных объединений города Москвы диплом, кубок получает команда Кыргызский конгресс и Кыргызское единение. Ура! Мына, туугандар, көргөнүңүздөй, бул ийгиликтер бизди өтө кубандырат. Андыктан негизи эле баардыгыга чоң рахмат, катышкандарга дагы, ошол жеңишке жетип Кыргызстанды тааныткандарга дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Бөтөн жерде дайыма бөөдө кырсыктан алыс болуңуздар, дайыма ийгиликтерде, жакшылыктарда жүрө берели. Аман болуңуздар, туугандар. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз чек арага кирди-чыктыга муктаж болсоңуз же документиңиздин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген заманбап автоунаалар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Ортомчусуз, кара тизмеден текшерип, бир гана ыңгайлуу автоунаа менен сиздин документ маселесине жардам беришет. Байланыш номерлерибиз 8 926 213 00 60 +7 965 402 93. Мухиддин.